Бүгүнкү күндө өлкөнүн жогорку окуу жайларында 219 миңге жакын студент орто кесиптик билим берүү мекемелеринде 95 миңден ашуун студент билим алууда. Алардын катарында республикалык масштабта гана эмес, эл аралык билим сынактарында байге алып, жаштардын арасында келечектен көптү үмүттөндүргөндөр аз эмес. Бул ирет алардын катарындагы 80 мыкты студент президенттик стипендияга ээ болду. Усаирова Чолпон Айкабаевна, Талас мамлекеттик университети. Жогорку окуу жайдагы жетишкендиктери үчүн президенттин колунан стипендия алгандардын катарында Талас мамлекеттик университетинин орус тили жана адабияты факультетинин 4-чү курсунун студенти Чолпонай Усаирова дагы бар. Эл апта жибердим. Аябай эртең менен эле биздин университеттен чалышты, сүйүнчүлөп. Аябай башкача сезимдерге сезимдер болду ичимде. Анан эмгек көп эмгегим бааланганы билинди да, анткени ар бир эле катышкан студент эми өзүм башыман өткөндөн кийин канча түнү бою уктабай ушу документтерди чогултуп, ар бир сүйлөм ушу жазыш үчүн ар бир сүйлөмдү ойлонуп ушундай көп мындай убакытта кетет, моралдык жактан дагы мындай чарчайсың да, ошонун баары тең акталды деп мындай аябай көзүмө жаш алдым. Чолпонай үлгүлүү студент гана эмес, үйдүн мыкты кожо экеси, бир кыздын сүйүктүү апасы жана үлгүлүү келин. Бала багып, үй жумуштарын дагы аткарганга жетишкен Чолпонай айым бир катар эл аралык стипендияларга дагы ээ болгон. Ага үй бүлөсүнүн колдоосу чоң ийгиликтерди багындырууга жардам берет. Кайнатам, кайненем, алар аябай колдоо көрсөтүп турат, анан баары таң калышып берет да. Мындай келин болуп, кандай кантип ушундай результаттарга жетип атсың депчи. Анан мен айткым келет, мындай үйдөн колдогон адамың болсо, баары эле оңой мындай оңой жолдору мындай тапса болот экен депчи. Алтынга толтурулган казына. Студент кыз кошумча окуусунан тышкары жаш балдарга менталдык арифметикадан дагы сабак бергенге жетишет. Карман стипендиясын окуусунун контрагына жумшаарын айтат. Ал президенттин жарлыгына ылайык контрактарды бөлүп төлөө мүмкүнчүлүктөрү каралып жаткандыгына ыраазы. Азыр ушундай программаларда көп мотивация берип атат. Стипендиальный программалар, президенттик стипендия, ар бир студент аракет кылып өзүн өлкөгө болгон салымын кошконгочу. Көбүрөөк болсо, мүмкүнчүлүктөр ачылса студенттерге, ал студенттерден да алгандан кийин бергиң эле келе берет да. Анан ошондуктан ого бетер мындай талыкпай эмгектенетпи, чоң салымын кошотпу деген ишеничтемин студенттер, жаштар. Арыбаңыздар. Отургула. Стипендианттардын катарында студент болгонуна карабай, мектеп окуучуларына билими менен бөлүшүп, агартуу тармагында жаштайынан салым кошуп келе жаткандар дагы бар. Алардын бири Дастан Абдыраманов мектеп окуучуларына өзгөчө ыкма менен сабак берет. Мен жаңы биринчи курска келгенде, менден улуу жогорку курстагы байкелерибиз, бизге тааныш агаларыбыз президенттин колунан стипендия алышкан. Анан мен дагы өзүмө максат койгом, мен дагы ушулардай болуп жетишкендикке жетем, мен да ушулардай болуп президент менен саламдашып, кол алышып, мен дагы ажонун колунан стипендия алам деп максат койгом. Биринчи курстан бери эле коомдук иштерде, илимий иштерде, спорттук иштерде өзүмдүн жигердүүлүгүмдү көрсөткөнгө аракет кылып келатам. Жана ошол көрсөткүчтөрүм президенттин стипендиясына татыктуу болду. Жаш студент болгону 21-де. Окуудан тышкаркы убакта минтип балдарга тарых сабагынан берет. Стипендиямды өзүмө дагы өзүмдүн өнүктүрүү тармагына жумшагым келип турат. Китеп алсамбы деп атам, жана ноутбук алайын деп атам, ушундай максаттарым бар. Ченелүү. Жаш мугалим окуучуларга сабак берип, аларга жаңы нерсени үйрөтүүдөн рахат алат. Ал мугалимдик кесиптин баркын, баасын көтөрүүнү кыялданат. Негизи эле педагогдордо мындай сөз бар: үйрөтүп жатып үйрөнөм дегенчи. Мен ошол үйрөтүп жатып үйрөнүү процессинде эртерээк кийлигишүүнү чечтим. Быйылкы жылы мына мектепке кирип иштеп атам. Негизи эле өзүмдүн келечектеги адистигим, профилим мугалим болгондуктан келечекке Кыргызстанга мугалим болуу менен салым кошом деп ойлойм. Ошол өзүнүн келечегинде
кесибин сүйгөн мыкты адис мугалим болууну самайм. Акбаралиева Бегимай Бектуровна, Кыргыз мамлекеттик юридикалык университети. Ошол эле үлгүлүү студенттердин катарын Бегимай Акбаралиева толуктайт. Ал Кыргыз мамлекеттик юридикалык университетинин 4-чү курсунун студенти. Окуу жайына каарман үйүнө келгенде эле кубаныч менен келет. Себеби бул жайда жаш студенттин каалоосун, идеяларын жана келечектеги кыялданган кесипке ээ болууга шарттар каралган. Ал бул мүмкүнчүлүктүн баарын колдонуп калуу үчүн талыкпай аракет кылууда. Получить награду от самого президента это действительно многого стоит. Я с первого курса. Президенттин колунан стипендия алуу бул Кыргызстандагы студенттер үчүн эң жогорку сыйлыктардын бири десем жаңылышпайм. Ал үчүн чын эле талыкпай окуп, коомдук иштерде дагы активдүү болушубуз керектигин жоон терим менен сездим. Мен кызыл диплом алууга аракет көрүп жатам. А бул стипендия мага алдыдагы максаттарыма чоң стимул болду. Кубанычымда чек жок. Бегимай сындуу президенттик стипендияларга ээ болгон студенттер менен мамлекет башчы Садыр Жапаров жолуккан учурда үлгүлүү жаштарды өлкөнүн патриоту болууга, заманбап билимге умтулууга үндөп, алардын эмгегине жана өжөрлүгү үчүн ыраазычылык билдирди. Силер Кыргызстандын эң мыкты студенттер экениңиздер талашсыз. Албетте бул ийгиликке эмгекчилдигиңер, намыскөй эркиңер жана бийик атуулдук сезимиңер аркылуу жеттиңер деп эсептейм. Өз кезегинде орустун атактуу дарыгер хирургу Николай Пирогов жаштар биздин барометр деп так жана таамай аныктама берип кеткен экен. Бул калетсиз айтылган учкул сөз. Деги эле мамлекетибиздин өсүп өнүгүшү коомубуздун тазалыгына жана жаш муундардын алган сапаттуу билимине, тандаган кесибине, маданиятына, ыйман ынсабына түздөн түз көз каранды. Президент жолугушууда бүтүндөй билим берүү түзүмүн өзгөртүү үчүн жаңы программалар түзүлүп жатканын белгиледи. Себеби Кыргызстандагы билим берүү системасы мугалимдерге буга чейинки кылган мамиледе эле көңүл бурулбай келгенине бир топ жылдын жүзү болду. Буга сапатсыз басылып чыккан грамматикалык каталары бар китептер, агартуучулардын айлык маянылары ачык мисал. Мамлекет башчы айткан жаңы программанын катарын билим берүү мекемелеринин материалдык техникалык базасын чыңдоо, окутуунун мезгил талабына жооп бере турган жаңы программаларын иштеп чыгуу, ага ылайык адис кадрларды даярдоо, мугалимдер менен окутуучулардын эмгек акыларын көтөрүү маселелерин чечүү боюнча иш-аракеттер белгиленген. Убакыт канчалык ылдам өтүп жатса, билим берүү илим да ошончолук тездик менен өсүүдө. Ошондуктан өлкөбүздөгү билим берүү тармагы заманбап техниканын жана технологиялардын коштоосу менен өөрчүп, коомду санариптештирүү жүрүп жатканына баарыңыздар күбөсүздөр. Дагы бир бөтөнчө көңүл бөлө турган жагдай мүмкүн болушунча көп тилдерди үйрөнүү маселеси. Бул мезгил талабы. Биринчи кезекте мамлекеттик тилибизди, андан соң башка тилдерди өздөштүрүү абзел. Ардактуу студенттер, силер Кыргызстандын келечегисиңер. Эртең эле өлкө тагдырын өз колуңуздарга аласыздар. Ушуну эч качан эсиңиздерден чыгарбай, көңүлүңүздөргө бекем түйүп жүрүшүңүздөр керек. Элибиздин карегине, керегине жараган инсандардан болушуңуздарга тилектешпиз. Силерге болгон үмүтүбүз, ишеничибиз чоң. Билим жолундагы сапарыңыздар байсалдуу болсун. Сиздерге ак жолго алайын. Мамлекет тарабынан билим берүү системасын оңдоо үчүн түзүлүп жаткан жаңы программа жүзөгө аша элек болгону менен президент жарлыкка кол коюу менен студенттерге долбоорду күтпөй эле колдоо көрсөтүүнү туура көрдү. Буга ылайык эми ар бир студент контрагын толук окуу жылына бөлүп, ай сайын төлөп кутулса болот. Мисалы, биринчи модульдан төлөй албай алсак, баягы өзүбүздүн модульдук балды алганга мүмкүнчүлүк жок болуп калмак, анткени контракт төлөнгөн эмес, значит АВН ачылбайт дегенчи. Баарын бир алып келип бир төлөгөн бардыгы мүмкүнчүлүгү жок да. Мисалы ата энелерге деле бул аябай оор болуп калат го бир төлөгөн. Ал эми мисалы бөлүп бөлүп төлөгөндө баягы билинбей кутулуп кетет деген. Демек малын же күзгү даны менен түшүмүн сатып контракт төлөйм деген ата энелерге бул чоң жардам. Ооба, колунда барлары бир кутулуп төлөп кое алат. Бирок азыркы кымбатчылык, өзгөчө пандемия күч алганы алардын саны дагы союлду. Анткени азыркы учурда жогорку окуу жайларда эле эмес, билим берүү министрлигине дагы келген кайрылуулардын саны арбыды. Студенттерге аз камсыз болгон үй бүлөлөргө мындай социалдык жеңилдик берүү максатында жылдык окуу төлөмүнүн суммасын
өзгөртпөөгө 3 жылга мораторий салып атат да. Башкача айтканда 2021-2022 окуу жылында окуп жаткан студенттердин контракттык суммасы алдыдагы 3 жылда өзгөрбөйт. Муну менен катар мамлекеттик колдоо максатында мүмкүнчүлүгү чектелген муктаж үй бүлөлөрдүн балдарына дагы квота коюлду. Эми билим берүү уюмдары үчүн мамлекеттик билим берүү гранттарынын жалпы саны 5% кем эмес болууга жана азайбоого тийиш. Жыл сайын жалпы республикалык тестилөөнүн жыйынтыгы менен студенттерди мамлекеттик окуу жайларга кабыл алып келе атпайбызбы? Мына жылына 5795 квота, бюджеттик квоталар берилет. Ошонун ичинен буга чейин 100 орун атайын категориядагы адамдар үчүн, жарандар үчүн бөлүнүп келген. Атап айтканда бала кезинен майыптыгы бар, ата-энесинин кароосунан тышкары калган же биринчи экинчи топтогу майыптыгы бар жарандар үчүн бюджеттик квоталар бөлүнүп келген да. Эми ушул квоталар жалпы бөлүнгөн квоталардын 5% чейин көбөйүп атат. Буга чейин жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгында жыл сайын бюджеттик квота бөлүнүп келген. Жарлыкка ылайык эми ошол квоталар дагы 5% чейин көтөрүлдү. Бул дээрлик кошумча бюджеттик 300 орун дегенди түшүндүрөт. Жанагы жыл сайын жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы менен студенттерди мамлекеттик окуу жайларга кабыл алып келе атпайбызбы? Мына жылына 5795 квота, бюджеттик квоталар берилет. Ошонун ичинен буга чейин 100 орун атайын категориядагы адамдар үчүн, жарандар үчүн бөлүнүп келген. Атап айтканда бала кезинен майыптыгы бар, ата-энесинин кароосунан тышкары калган же биринчи экинчи топтогу майыптыгы бар жарандар үчүн бюджеттик квоталар бөлүнүп келген да. Эми ушул квоталар жалпы бөлүнгөн квоталардын 5% чейин көбөйүп атат. Мына ошондой өзгөртүүлөр жаңырган жылдын алдында жарлык менен кабыл алынды. Карантиндеги онлайн окуу билим берүү системасын санариптештирүүнү күчөтүү керектигин, дистанттык окутуунун күнгөй тескейин ачыктады. Бирок канча аракет көрүлбөсүн, билим берүү мугалим окутуучудан ал эми билимди алуу окуучу менен студенттин өзүнөн көз каранды. Бул учурда албетте биринчи мугалимдин билим сапаты, ага татыктуу айлык эң негизги маселе. Айзагам Чубекова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида Жумалга.